Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, саламатсыздарбы? Биз сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарындагы жайгашкан автоунаа базарынан маалымат алып бермекчибиз. Баткен шаарында автоунаалардын баалары кандай болуп жатат десеңиздер, чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Бүгүн күнгө ишемби, 10-апрель. Эфирде Максут Маккам уулу. Биз баштадык анда. Биринчи эле сиздерге көрсөтө турган автоунаа Chevrolet Lanos автоунаасы. Ак түстөгү, сырткы абалы жакшы автоунаа экен. Ушул Баткендеги базарда турат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы кылып жасап коюптур, титан дискте экен. Ички салонда көрсөтүп кетейин. Коробка механика. Ички абалы дагы өтө таза Ланос автоунаасы. 187 миң километр пробеги бар экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге автоунаа боюнча маалымат алып берейин. Ассалому алейкум. Машина жылы канча, ака? 99. Жылы 99, э? Объему? 1,5. Объем 1,5. Жылы 99, объем 1,5. Баасын канча сурап атасыз? 150. 150 миң, э? Телефонуңузду айтып коесузбу? Телефонум жок эди да. Телефонуңуз жокпу? Айтсаңыз, эгер көрүүчүлөр, биздин көрүүчүлөр Ланоско кызыккандар болсо, байланышса жакшы болот эле да. Телефон табы. А, жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баасын 150 миң сом деп турат. Ак түстөгү Ланос. Кийинки унаа Матиз 1 унаасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кара цветтеги Матиз 1 автоунаасы. Матиздин баасы кандай болуп калды десеңиздер, ушул базарга чыгыптыр. Негизи Матиз 1 автоунаасыны сапаты бышыгыраак болот деп айтышты. Жакшы унаа. Ички салонунда силерге көрсөтүп кетейин. Коробка механика. 360 миң километр пробеги бар экен. Ички салонундагы негизинен таза эле экен. Машина жылы канча, ака? 98. Жылы 98, э? Объем 0,8. 08. 0,8. Баасы канча? 100 сурап атабыз. А, 100 миң сурап жатасыз, э? Жакшы. Телефонуңуз кандай? 78 менен 0778 48 48 43 08. 48 43 08. Урматтуу көрүүчүлөр, Матиз 1 автоунаасына кызыксаңыздар, ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Баасыны 100 миң сом деп сурап жатат. Кем болот да? Бир аз. Болот, э? Кеми. Жакшы. Кийинки автоунаа универсал кузовдогу Audi Avant автоунаасы. Ак түстөгү, сырткы абалы аябай жакшы унаа экен. Негизи Баткенде Audini көп айдашат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Артыны жакшы кылып ачып коюптур. Сырткы абалы негизинен жакшы эле автоунаа экен. Сиздерге ички салонуна көрсөтүп кетели. Мынакей. Коробка механика. Электростеклоподъемниктери бар экен. Мындай потолокторун да өзгөчө кылып жасап коюптур. 280 миң километр пробеги бар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Audiге кызыксаңыздар, сиздерге ак Audi'ни дагы сунуштайбыз. Жылы канча, ака? 88. Жылы 88, э? Объему? 2,3. Объему 2,3 куб. Баасы канча? Баасы 164. Баасыны 160 миң сом деп турасыз, э? Жакшы. Телефонуңуз кандай, ака? 505 0505 13 13 68 60. 13 68 60. Урматтуу көрүүчүлөр, Audiге кызыксаңыздар, ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Мынакей. Улантабыз. Кийинки унаа. Нексия 2 автоунаасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, аябай жакшы түстөгү, күмүш цветтеги Нексия 2 автоунаасы. Абалы жакшы эле унаа экен. Коробка механика. Сиз тарткан жокмун, сиз тарткан жокмун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ичи абалы дагы аябай жакшы. Объему канча, ака? 1,5. 1,5, а жылы канча? 2011. Жылы 2011. Баасы? Баасы 160. 160 000 сом. Бул жакта маалымат кагазчасы бар экен. Урматтуу көрүүчүлөр, Нексия кызыксаңыздар, ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Жакшы сатып алыңыз. Биз Мерседес Сешка автоунаасына келдик. Күмүш цветтеги, жакшы түстөгү Мерседес Сешка автоунаасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Абалы жакшы унаа экен. Мынакей. Коробка механика, чехолдору кийилген. Мерс Сешка автоунаасына кызыксаңыздар, автоунаасына, мынакей, сиздерге Сешка автоунаасы. Машина жылы канча? 94, э? Объему? Объему 2,2 дейт. Баасы канча деп атасыз, ака? 200 000, э? Телефонду айтып коюң. 0222 12 95 17. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Мерседес Сешка автоунаасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, базарга аз эле автоунаа кириптир. Жуманын ишемби күндөрү бул жакта негизи автоунаалар кирет. Автоунаа базары ушул жерде болот. Дагы бир көк цветтеги Матиз 1 автоунаасын силерге көрсөтөбүз. Сырткы абалы жакшы эле Матиз 1 автоунаасы. Мынакей, караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, көк цвет дагы Матизди өтө ачат экен. Өтө жакшы абалдагы Матиз 1 автоунаасы. Коробка механика. 150 000 километр пробеги бар экен. Мынакей, ички салону, урматтуу көрүүчүлөр. Машинанын жылы канча? Жылы 98, э? Объему 0,8би? 0,8. Баасы канча? 140 000 кеми бар, э? Мынакей, 140 000 кеми бар дейт ушул Матизде. Телефонду айтып коесузбу? 773. 0773 17 05. 17 05 10. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бул Нексия кимден болду? Ээси жокпу? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Матиз 1 автоунаасы ушул. Тико унаасы. Тико кимден экен? Ана шоладан ажы. Сизденби? Мынакей, ак түстөгү, өзгөчө жасалган титан дисктеги Тико автоунаасы ушу базарга келиптир. Төрт адам отурган эмес. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, төрт киши отурган эмеспи? Жок, бир эле шофер өзү. Бир шофер өзү отурган. Төрт киши дагы отурган эмес дейт. Эч кандай жүк салынган эмес экен, мындай айткандачы. Бир эле айдоочу өзү жүргөн Тико автоунаасы дейт. Лонжерон, стойка тазабы? Таптаза да. Мынакей, ички салону аябай жакшы экен. Лонжерон, стойкалары таза Тико унаасы дейт. Негизи автоунааны өтө таза кармайт экен. Электростеклоподъемник, алдыңкы айнектердин көтөрүлүштөрү. Машинанын жылы канча? 97. Жылы 97, э? Объем 0,8. Баасы канча сурап атасыз? 150. 150 000, э? Баасыны 150 000 сом сурап жатат экен. Телефонду айтып коюңузчу, ака. 78 менен. 0778. 26. 26. 07 36. 26 07 36. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, таза тикого кызыксаңыздар, ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар, арзаныраак кылып сүйлөшсөңүздөр болот. Кем болот, ака, кем болот. 2106 кайсы бир убактарда легенда болгон Шоха автоунаасы деп айтат, ак түстөгү ушул базарга чыгыптыр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, титановый дисктерди аябай сонун кылып жасап койгон. Артында буфер жок окшойт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ак түстөгү 2106 автоунаасы. Ички салонун да көрүп коюңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, машина жылы канча? Жылы 99 экен. Объем канча? Объему 1,3 объем. 0,3 моторбу? 1,3 объем дейт. Баасын канча сурап атасыз? Баасыны 100 000 кеми бар да, там 65ке келип бербедим. 100 000 кеми бар, 65 000 сомго бербедим дейт. Демек, кичине кошсоңуздар берет экен, урматтуу көрүүчүлөр. Телефонду айтып коюңчу. 700 менен. 0700. 18. 18. 17. 17. 97. 18 17 97. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Дагы бир Ауди автоунаасын силерге көрсөтөлү, кара түстөгү. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, переходка деп коет, старушка, переходка болуп аудилер экиге бөлүнөт. Бул кузовдогу аудилер, объему эки ауди экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ички салону орто абалдагы Ауди автоунаасы. Аксакал, жылы канча? Жылы 88, объем эки. Баасын канча деп атасыз? 100 000 кеми бар. Телефонуңузду айтың, аксакал. Телефон бар. Көргөндөр чалат да, кызыккандар. 22 менен. 0222. 054 055. 054 055 дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Мерседес Сешка автоунаасы, кара түстөгү, титан дисктерди өзгөчө кылып жасап койгон. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сырткы абалы жакшы экен Сешканын. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, автоунаанын сырткы абалы өтө жакшы, кара түстө. Ички салонуна силерге көрсөтүп кетели. Коробка механика экен. Ички абалы дагы жакшы эле автоунаа. Мынакей, Сешкага кызыккандар өтө көп. Сиздерге маалымат кагазчасынан маалыматын алып берели. Жылы 1995, объем 1,8, коробка механика. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасыны 260 000 сом кеми бар деп айтышты. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Сешкага кызыксаңыздар, сиздерге ушул автоунааны дагы сунуштайбыз. Кийинки автоунаа Сузуки Алто автоунаасы. Өзгөчө түстөгү Сузуки Алто автоунаасы экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сырткы абалын силерге көрсөтүп кетейин. Хэтчбек, булар малолитражка болот бул автоунаа. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Сузуки автоунаасы дагы бул базарга чыгыптыр. Салам алейкум, ака, кандайсыз? Машина жылы канча? 2004. Жылы 2004. Объемучу? Объем 1,1. Объем 1,1. Баасы канча, ака? 150 кеми бар деп. 150 000 кеми бар. Телефонду айтып коесузбу? 220. 0220. 07. 07. 47 64. 07 47 64. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ички абалы дагы жакшы Сузуки Алто автоунаасы. Базарыңыз берсин, ака. Ушул эле Сузукинин жанында дагы бир Мерседес Сешка, мокрый асфальт цветтеги автоунаасы турат, мынакей. Сырткы абалы орто абалдагы Сешка автоунаасы. Мерс нээси ким эле? Жакшы, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ички абалы дагы негизи жакшы эле автоунаа экен. Коробка механика. Жылы канча, ака? 95. Жылы 95, объему? 2. Объем 2, а баасы канча? 210 000. 210 000 сом, кем болот, э? Кем болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 210 000 дейт. Телефонду айтып коесузбу? 79 менен. 0779. 633 633. 633 633. Базарыңыз берсин, ака. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Сешка автоунаасы жакшы абалда экен. Кийинки автоунаа Honda Step RF3 деп коет. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Step автоунаасы дагы бул базарга келиптир. Күмүш цветте, сырткы абалы жакшы Honda Step автоунаасы. Ээси жок болгонуна байланыштуу силерге ички салонун көрсөтө албайм, урматтуу көрүүчүлөр. Маалымат кагазчасынан көрөлү. Жылы 2002, баасы 450 000 сом деп турат. Ушул экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Honda Step RF3 автоунаасы. Кийинки унаа Hyundai Starex, минивен, 8 орундуу автоунаа. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Starexке дагы аябай кызыккандар көп негизи. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сырткы абалы жакшы эле Hyundai Starex автоунаасы. Ички абалын да көрсөтүп кетели. Коробка механика. Бул жагында дагы сиденьялары бар экен. Мынакей, жүргүнчү ташыганга авто унаа аябай жакшы. Машина жылы канча? 2000. Жылы 2000, дизельный, а? Дизель. Дизельный. Объему канча? 2,6. 2,6 объем. Мынакей, баасы канча сурап атасыз? 300 000, а? Кем болобу? Кем болот. Телефон кандай? 775 00 11 95. 0775 00 11 95 номери аркылуу кайрылсаңыздар болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта катары менен ушул жерде үч Ауди турат экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Аудиге кызыккандар үчүн мына сиздерге Ауди переходка автоунаалары, үч автоунаа деп турат. Мына кызылы дагы өзгөчө түстө экен. Сырткы абалы жакшы. Үчөө тең сиздики ака? Эгелер башка башка. Ээлери башка башкабы? 110 деп атат. Ауди переходка автоунаасы, ички салону аябай жакшы экен. Эксклюзив экен, а булар, э? Эксклюзив деп дагы бөлүнөт Ауди унаасы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 300 000 километр пробеги бар экен. Сиздерге маалымат кагазын алып берели. Жылы 88, объем 2, инжектор мотор, баасы 80 000 сом деп айтышты. Бул Ауди кимден? Бул бизден. Канча сурап атасыз, ака? 120 кеми бар. 120 000 кем бар, а? Жакшы. Мына кызыл Аудинин телефонун айтып коесузбу, ээси? Астында жазылып турат астында. А, телефону. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Кызыл Аудиге. Баасы дагы арзан экен бирок, 80 000 сом деп. Бул Аудини канча дедиңиз? 120 кеми бар. 120 000 сом кем бар, а? Ауди переходка. Объем канча? Объем 2,3. 2,3. 90 жылгы. Жылы 90, а? Жакшы. Родной краска. Родной краска. Телефон айтыңчы. 0779. 0779. 03. 03. 63 63. 03 63 63. Родной краска дейт, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, Ауди переходка унаасы. Сиздерге акыркы унааны да көрсөтүп кетели. Матиз 2 автоунаасы Россия номеринде экен. Транзит эмес, темир номерде бирок. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы түстөгү Матиз 2 автоунаасы. Ички абалы дагы өтө жакшы экен. Машина негизи Өзбекстандан чыккан Нексия экен бул. Кечиресиздер, Матиз экен, Өзбекстандан чыккан. Жылы 2007 дейт, объем 08, баасы 115 миң сом дейт. Ушул экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 115 миң сом, кеми дагы болот экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушу менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Негизи бүгүн Баткен шаарындагы автоунаа базарына машиналар аз эле кириптир. Бирок жакшы эле соода болуп жатат. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Кийинки чыгарылыштардан, Кудай буюрса, көрүшөбүз. Саламатта болуңуздар.